Кандайсыздар, биздин YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Биздин адрес: Томдун түбүндө, Сыр Касасы төшөктөрү. Бизде кандай төшөктөр бар, сиздерге бир сыйра көргөзүп өтөйүн. Кааласаңыздар, мына ушундай болгон чехолдордун түрүн алсаңыздар болот. Бизде оптом жана штучный мындай болгон кыжым төшөктөрүбүз бар. Чекесине мындай болгон саймалар сайылган, аябай сонун, таза спец кыжымдан. Жана ошондой эле хамбикелер бар бизде, хамбике төшөктөр. А бул 3D деп каласыздар го, бул ошол төшөк, 3D төшөгүбүз. 3Днын расцветкалары бар ар кандай, мындай болгон сонун, азыркы европейский стилиндеги үйлөрдүн ремонтуна аябай сонун жарашат. Оймо төшөктөрүбүз бар жана ошондой эле мына азыркы быйылкы жылда тренд болуп аткан ушундай лазерный мрамор төшөктөрдөн алсаңыздар болот, аркалары тазадан коюлган. А бул болсо мышка төшөгүбүз. Мышка төшөктүн үч түрү бар бизде: чий курак, мурас деп коюшат. Бунун ар кандай расцветкаларын тапсаңыздар болот, бизден бир 10 000га жакын расцветкаларыбыз бар. Дагы бир айта кетчү нерсе, бул биздин 3D жаңы чыгып аткан дагы бир төшөгүбүз, 3D вариантында тигилген. Аркасы мындай болгон бамбук болот, ичине матрас тиктирип эле каптап койсоңуздар даяр. Кыжымдарды көргөзөйүн. Мындай болгон муң кыжымдары бар, кызыл өңдүсүндө жана мындай болгон өңдү бар. Хамбикенин расцветкасы, көрдүңүздөрбү, аябай сонун чыккан. Жана ошондой эле миң курак боюнча айтып өтөйүн. Миң курактын арзаны, кымбаты болуп бөлүнөт. Бизде люкс качестводо тигилген, аябай сонун, кылдаттык менен кыраатын чыгарып, аябай сонун кылып тиккенбиз. 3,5 метрлик төшөктөр дагы бар бизде. Эгерде үйүңүздөрдүн размерине карап заказ берем десеңиздер, дагы тигип беребиз. Бул 3Дбыз биздин, 3,5 метрлик. Бул коричневый өңүндөгү 3D, кызыл цветтеги 3Дбыз, мышка, мурас, серый цветтеги 3Длар бар. Жана ошондой эле бизде мындай болгон жууркандарыбыз бар. Кандай расцветкада заказ алсаңыздар, ошого жууркандарды тигип беребиз. Кааласаңыздар, мындай.